Өткөн шайлоолордогу добуш берүүдө кеткен техникалык каталар келечекте толугу менен жоюлат. Мындай пикирин мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасы Тайырбек Сарпашев билдирди. Анын айтымында биометрикалык жабдыктар жарандын кол манжасын тааныбай калган учурда анын ордуна веб-камераны колдонуу сунушталууда. Ал эми 11 декабрдагы референдум жана жергиликтүү кеңештердин шайлоосунда айрым шайлоо тилкелеринде добуш берүүчү жабдыктардын иштебей калышы шайлоонун жалпы жыйынтыктарына таасир этпегени белгиленди. Кененирээк кабарчыбыз Самат Асипов баяндайт. Башка мамлекеттик мекемелер сыяктуу эле мамлекеттик каттоо кызматы дагы 11 декабрга чейин шайлоолорго кызуу даярдык көргөн. Шайлоо тилкелеринде жалпы 30 000 жабдык иштеп, дагы 240 кошумча техника дайындалган. Ошого карабастан добуш берүү маалында жабдыктар токтоп калып же жарандардын манжаларын тааныбай калган учурлар катталды. Бул боюнча каттоо кызматына 2000 ашык кайрылуу түшкөн. Техникабыз бой деген биз терминди колдонуп атабыз, бирок техникабыз бой эмес, көп учурларда биз анализ кылып атабыз. Операторлордун даярдыгы деңгээли ар башка болот экен. Мен дагы жолу айтам, 9000 жакын операторлорду биз окутканбыз. Өзүңдөр да билесиздер, шайлоо участкаларында бир класстында окуучу 30 бала окуса, аны сөзсүз түрдө 5 отличник болот, 15 жакшы окуган балдар болот. Анан дагы бир 10 чактысы начар эми 3-4 аралашып окуйт. Анан 3-4-төсү таптакыр эчтеке түшүнбөгөн адамдар болот. Ошондуктан биздин дагы система ушундай көрсөткүчтү көрсөттү да. Сарпашев билдиргендей, жабдык узак убакытка токтоп калган учур Чүй облусунун Ивановка айылында гана болгон. Ал жерге Бишкектен жаңы жабдык жеткирилип, шайлоочулар 2 саат күтүшкөн. Бирок маселе чечилгенден кийин шайлоого келгендер толугу менен добуштарын беришкен. Техника бузулган учурлар Бишкек шаарында да көп болду деген дооматтарды каттоо кызматынын төрагасы четке какты. Мына 1 май районунда 12:40, 12:41, 12:46 участкаларында 2520 шайлоочу өттү, 100% идентификация менен өттү бул участокто. Октябрь районунда 11:61, 11:48, 11:43, 11:41, 11:20 участкаларында дагы 3110 адам 100% өттү. Ленин районунда 10:65, 10:33, 10:32, 10:22, 2947 шайлоочу 100% өттү. Свердлов районунда дагы 4 участок, 3 участок 13:65, 13:50, 13:68. 1485 шайлоочу 100% идентификация өттү. Бул күнү тизмеден өзүн таппай калгандар үчүн түз байланыштагы 119 сурап билүү борбору жана мамлекеттик каттоо кызматынын атайын сайты иштеди. 11 декабрда референдумга катышкан жарандардын саны боюнча расмий маалымат. Мамлекеттик каттоо кызматынын маалыматына ылайык, өлкө боюнча шайлоочулардын жалпы саны 2,851,000 түзөт. 11 декабрда өткөн шайлоолорго карата алардын ичинен 1,200,438 адам идентификациядан өтүп бюллетен алуу укугуна ээ болушкан. Бирок биометрикалык маалыматтарын тапшыргандардын ичинен шайлоо күнү аппарат 3,349 адамды манжасынан окуган жок. Бул идентификациядан өткөн жалпы шайлоочулардын 0,28% түздү. Биометрикалык маалыматтарын тапшырбай шайлоо тилкесине келип алгандар 6,697 адам болду. Ал эми өзү каттоодо турган жерге эмес, же өзүн тизмеден тактабай башка участокко келип алгандардын саны 8,659 адамды түзгөн. 1994 жылкы паспорт менен келип алгандар болсо 1,239 киши. Аларга да добуш берүүгө уруксат берилген жок. Анткени азыркы эрежеге ылайык жаран ID паспорт менен гана добуш берүүгө укуктуу. Ошондой эле жергиликтүү кеңештерге шайлоодо добуш берүүчүлөрдүн санында гана бир аз айырма болбосо дээрлик мына ушундай эле көрүнүш орун алды. Тайырбек Сарпашев белгилегенде айрым жабдыктардын иштебей калганын шылтоо кылып, кээ бир партия өкүлдөрү добуш берүүнүн эски түрүнө өтүүнү демилгелеп жиберишкен. Бирок демократиялык өлкөгө мүнөздүү болбогон мындай тажрыйба ишке ашпасын шайлоо күнү президент Алмазбек Атамбаев да эскерткен. Вы знаете, во-первых, неправда, что участки закрыты. Там они на какой-то момент прекращают работу. Это было и в прошлый раз для смены оборудования. Это неправда. И во-вторых, по всей стране тысячи и тысячи сейчас вот работают различных агрегатов, электронных приборов. Но это техника, она должна давать сбой. И что вы предлагаете? Вернуться к прежней системе и 99% голосующих сделать? Вы знаете, это... Изначально заложен такой плохой посыл в самом вопросе и в тех штабах, которые звонят. Это те люди, которые привыкли
по-старому, конечно, проще было бы договориться там, все это развести. Давайте жить честно. Лучше техника, пусть она сломается, мы час-два подождем, но это будут честные выборы. Понимаете? Нам нужны честные выборы, нам уже не надо прошлого. Мындан сырткары шайлоо маалында байкоочулар жана операторлордун үгүттөө иштерине аралашканын, партия өкүлдөрүнүн добуш сатып алуу аракеттери ордун алган. Мындан ары каттоо кызматы биометрикалык жабдыктар жарандын колманжасын тааныбай калган учурда анын ордуна веб-камераны колдонуу жагын карап көрөөрү белгилүү болду. Кече Бишкекте да бир биз байкаган окуя болду. Саат 11 чейин стабилдүү иштеп келат, 11 баштап бир топ участкаларда дароо принтер иштебей атат, чек чыкпай атат деген паниканы баштаганга аракет кылышты. Башка жерлерде бул кызыгы болгон жок. Жалал-Абадта азмаз болду, анан Бишкекте болду. Бирок шайлоо күнү орун алган майда чүйдө тартип бузуулар, жабдыктардын токтоп калышы жана добуш берүүчүлөрдүн тизмесинен чыккан маселелер шайлоонун жалпы жыйынтыктарына чоң таасир этпегени белгиленди. Самат Асипов, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук Биринчи канал.